Президент Садыр Жапаров министрлер кабинетинин жыйналышында 2020 жылдын 5 октябрынан тартып аткарылган иштер жөнүндө отчет берген. Анда өлкө башчы бардык тармактар боюнча токтолуп, алдыдагы пландар тууралуу да кенен маалымат берди. 2021 жылдын 11 апрелинде өлкөдө референдум өтүп, бүткүл элдик добуш менен Кыргыз Республикасынын конституциясынын жаңы редакциясы кабыл алынды. Шайлоону таза өткөрүү, жаңы Кыргызстанды, жаңы маданиятты куруудагы негизги кадамдарыбыз болду. Ошентип парламенттик шайлоо, жаңы тартип, жаңы эрежелер, жаңы конституция менен 28 ноябрда өткөрүлдү. Бул шайлоодо таза өттү. Чырдагандар ар бир участоктун бюллетенин кайрадан санап чыкты. Эч качан мындай болгон эмес. Шайлоо бүткөн эле түнү бюллетендер күм жам болчу да мурда. Биз сактап койдук, азыр да барып санасаңыздар болот. Бул шайлоо менен Кыргызстан Орто Азиядагы эң бир демократиялык принциптердин бардыгын бекем карманган өлкө бойдон калдык жана калабыз. Анткени шайлоо процессинде бир дагы административдик ресурстарды колдонгон жокпуз. Бюджеттен айлык алган адамдардын бирөөсү дагы шайлоонун шайтан оюндарына аралашкан жок. Шайлоо процессинин катышуучуларына тең укуктуу бирдей шарттарды түзүп бердик. Мунун баары демократиянын таза принциптерин сактоого жасалган аракет. Аны бузууга эч кимдин акысы жок. Эң ириде коомчулук 2021 жылы өткөн парламенттик шайлоонун таза өткөнүн баса белгилеп, таза шайлоонун үлгүсү катары кабыл алышты. Өткөн шайлоодо эл кыстоосу жок, өзүнүн эрки менен добуш беришти. Айрыкча жанагы айрым административдик ресурсту пайдаланам деп аракет кылгандарга штаб тарабынан, мамлекет тарабынан, өкмөт тарабынан катуу чара көрүлгөндөн кийин элдин бардыгы тең тынчып калды. Ошон үчүн эми кой аксагы менен миң деген сөз бар. Шайлоодо эми анча-мынча кемчилик кетсе кеткендир, бирок ошончолук эле ор коюп калган эчтекеси жок. Ирейип калганды түзөп, алыстап кеткенди жакындатып, кыргыз эли өзүнүн келечеги үчүн, өзүнүн мамлекети үчүн жанын канын аябаган намыстуу эл деп көрсөтүшүбүз керек дүйнөлүк коомчулукка. Азыр бир таза шайлоо өткөрдү, таза мындай шайлоо болуп көрө элек. Таза шайлоо өттү. Элге рахмат. Ушунчалык шайлоо жакшы таза өттү деп мен ишенем. Барсак шайлоочулар баягы галжың-гүлжүңдар жок. Жакшы нормалдуу өткөн шайлоочулар кызык. 2021 жылы өлкөдө саясий процесстер толугу менен өткөрүлүп, эми алдыдагы пландалган иштерди аткарууга гана мүмкүнчүлүк түзүлдү. Жалпы жонунан Кыргызстанда укуктук талаа калыптанды. Мыйзамга өзгөртүүлөрдүн киргизилгенин, кайсы иш-аракеттерди аткарууга өбөлгө түшсө, шайлоонун таза админ ресурстун колдонулбай өткөрүлгөнү бул элдин ишенимин арттырды. Бул тууралуу адистер түз эфир учурунда да кенен токтолушкан. 2021 жылдан баштап туруп биз көптөгөн мыйзам ошондой эле нормативный правовой актыларга өзгөртүү жана толуктоо киргизип атабыз. Баш айтқанда биз баш мыйзамды кабыл алгандан кийин ага тууралоо боюнча бир канча мыйзамдар өзгөртүүлөр кирип атат. Мисалы, мамлекет үчүн дагы, мамлекет башчы, мамлекеттик жетекчилер үчүн дагы быйылкы жылдын негизги багыты ушул мамлекетте укуктук талаак алып келүү, укуктук базаны калыптандыруу болду да. Анын негизинде мисалы жаңы кылмыш жаза кодекси, кылмыш жаза процессуалдык кодекстери, жана ошол эле мезгилде укук бузуулар жөнүндө кодекстер кабыл алынып атат. Бир канча мыйзамга өзгөртүү жана толуктоолор да киргизилип атат. Мисалы, шайлоо жөнүндө, шайлоо өткөрүү тартиби жөнүндө мыйзамдарга, жоолорго өзгөртүүлөр киргизип атат. Мындайча айтканда, мамлекетте негизги өзөгү, укуктук базасыны бүгүнкү күндө биз калыптандыруу процессинде уже жыйынтыктап калдык десек болот да. Кечээ президент Садыр Нуркожоевич да өзүнүн акыркы элге берип аткан отчетунда дагы баса белгилеп өттү. Быйыл биз укуктук база боюнча ошол эле мезгилде саясий процесстерди дагы жыйынтыктоонун алдында турабыз деп. Бул деген сөз чындыгында могу жыл канчалык ар тараптан сындоолор, эмелер болбоп атса дагы, бирок биз негизги жетишкендигибиз мамлекеттик укуктук базасыны кичине болсо дагы уже бир калыпка түшүп укуктук талаага келип алгандыгы болсо негизги жетишкендик десек болот.
Бул ирет өткөрүлгөн шайлоодо мугалимдердин, мамлекеттик кызматкерлердин, ак халатчандардын саясий өнөктүккө аралашпаганы эң чоң жетишкендик дешет. Педагог Мастура Шарипованын айтымында буга чейин мугалимдер шайлоого аргасыздан иштөөгө мажбур болуп келсе, бул ирет ал жагдай кайталанбаганын билдирет. Тактап айтканда, бул кадамдар өлкөдө агартуу тармагында көрсөтүлгөн мамлекет тарабынан колдоо болсо, бул жагдай менен билим берүү тармагын реформалоого жол ачканын айтышат. Албетте өлкө башчыбыздын мугалимдердин эмгек акысына көңүл бургандыгы, мектепке чейинки мекемелерден баштап биздин жогорку окуу жайларга чейинки реформаларды тез арада жүргүзүүгө бир демилгелүү иштерди жасагандыгы бул улуттун келечеги, улутка болгон кайдыгер эмес мамилени айгинелейт. Ошондуктан мен айтат элем, педагог катары, өзүбүз баягы практик усулчу катары биз ушул нерселерди айтабыз. Мектепке чейинки мекемеден баштап, балдар бакчасынан баштап, жогорку окуу жайга чейин баары реформага бирдей муктаж болуп турган учур. Октябрь окуясынан кийин элдин жаңы бийликке болгон ишеними артып, жаңы өлкө башчыдан эл бир топ маселелерди талап кылды. Аларды атай турган болсок, экономиканы калыбына келтирип, бюджетти кескин көтөрүү, жакырларга жакындан жардам берүү, жакындарын жоготуп ич ачышып турган эл пандемиянын толкуну менен каттуу күрөшүү, жогорку кеңештин депутаттарынын санын кыскартуу, Кумтөр алтын кенин Кыргызстандын пайдасына чечүү. Мындан улам экономикалык активдүүлүктү калыбына келтирүү, бюджетти толтуруу бийликтин биринчи милдети болду. Ага байланыштуу өлкөдө экономикалык амнистия жарыяланды. Аны менен бирге өлкөнүн экономикасын көтөрүү бул башкы максат болгон. 2020-жылдын октябрынан бүгүнкү күнгө чейин ачылган коррупциялык схемалар боюнча мамлекеттин кирешесине 8 миллиард сомго жакын каражат жана мүлк түрүндө кайтарылган. Экономикалык серепчилердин айтымында, экономиканы алдыга жылдыруу үчүн азыр жакшы мүмкүнчүлүк түзүлдү. Мен эми өкмөттүн бир жылдык ишиндеги негизги нерселери бул ошол көп долбоорлорду мындай чечкиндүүлүк менен баштап жиберген учурларын мен мындай жакшы эле кабыл алдым. Себеби ошол эле мисалы Кумтөрдү улутташтыруу же болбосо мамлекетке алуу же аны кандайдыр бир деңгээлде элдин кызыкчылыгы үчүн иштетүүгө болгон аракеттер, анан коррупция менен болгон күрөшүүлөр жана бул азыркы учурда коомдо аябай талкууланып аткан жана биринчи кезекте айыл чарба продукциясын өндүрүүчүлөрдү ошо жер салыгынан бошотуу боюнча жана ошондой эле 8 миллионго жетпеген айланууда каражаты барлар адамдарды салыктан бошотуу жөнүндөгү чаралар, булар мындай колдоого алына турган нерселер. Себеби экономикалык адилеттүүлүк болуш керек. Азыркы учурда эми кээ бир учурда көрүп жүрөбүз. Аябай чоң ишканалар деле жана бул салык төлөөнүн эң жөнөкөйлөтүлгөн формасы менен ыктыярдуу патент менен иштеп аткан учурлар. Кээ бир учурда ошол жана бул айлануудагы каражаты ошо белгилүү суммага жетпесе деле акча төлөп жүргөн майда чакан бизнестин өкүлдөрү дагы жүрүп атат. Ошон үчүн менимче бул нерселерди бул эми баягы этаптуу келаткан нерсе болчу да. Ошон үчүн бул негизги кыйынчылык бул жерде элге түшүндүрүүдө турат да. Ошону мен ойлойт элем, кийинки жылы ошол кандай экономиканын кайсы тармагында реформа болбосун, ошол нерсени биринчи мындай элге жеткирүү жагында ойлош керек. Жана ошол каршы чыгып аткандарды ынандыруу жолу менен гана алдыга жылабыз деген ойдомун. Жыйында өлкө башчы жакыр жашагандарга жакындан жардам берилүүсү тууралуу да кенен токтолгон. Өлкө башчынын айтымында аларга болгон колдоолор токтотулбайт. Экономикада кандай гана макроэкономикалык өсүштөрдү айтпайлы, чындыгында элибиздин басымдуу бөлүгү ортодон ылдый деңгээлде жашаарын эч кимден жашыра албайбыз. Карапайым элдин басымдуу бөлүгүн колдоо менин жүрөгүмдөгү биринчи иш болду. Эл бизден эмнени сурайт? Негизгилерине токтоло кетсем дейм. Пенсия, жөлөк пул, айлыктарды көтөрүү, турак жай менен камсыздоо, документи жок үйлөрдү документтештирүү, жерлерин трансформациялоо. Бул багытта кыска аралыктын ичинде биз эмнелерди аткара алдык жана мурдагылардан эмнеси менен айырмаланды, ошолорго токтолоюн. Биринчиден, калктын аярлуу катмарын даректүү колдоого басым жасалды. Экинчиден, элдин көбүрөөк катмарына таасирин тийгизүүчү көзгө көрүнөрлүк колдоо көрсөтүүгө аракет жасадык. Үчүнчүдөн, жакырлыктан чыгаруунун жолун табуу приоритетке чыгарылды.
Аз камсыз болгон үй бүлөлөргө эңириде жогоруда көрсөтүлгөн жардамдар бериле баштады. Аз камсыз болгон жарандарга социалдык колдоо көрсөтүү максатында 2022 жылдын 1 январынан тартып 16 жашка чейинки балдары бар үй бүлөгө көмөк мамлекеттик жөлөк пул алган муктаж үй бүлөлөр үчүн электр энергиясынын тарифи 77 тыйындан 50 тыйынга чүрүлдү. Бул демилге 112 000 үй бүлөнү камтыйт. Балдар үйү, карылар үйүндөгүлөрдүн тамактануусун жакшыртуу боюнча чечим кабыл алынып, тамагына бөлүнгөн каражат 110 сомдон 220 сомго көтөрүлдү. Социалдык даректүү колдоо көрсөтүлүп, 1 октябрдан 50%га жогорулатылды. Ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар. Биринчи топтогулар 4000 сомдон 8000 сомго чейин көбөйтүлдү. Экинчи топтогулардыкы 3300 сомдон 6600 сомго жогорулатылды. Үчүнчү топтогулар 2700дөн 5400 сомдогу жогорулатылган жөлөк пулдарды алышат. Тоголок жетим балдар мурда 2000 сомдон алса, азыр 6000 сомдон алышат. Же 3 эсеге көбөйтүлдү. Өлкө башчынын ахалатчандардын айлык маянасы көтөрүлөт деген маалыматын угуп, көпчүлүгү сүйүнгөнүн жашырышкан жок. Анткени айрыкча пандемия учурунда кыйналып иштеген дарыгерлер эми айлык маяна жогоруласа, өткөн кыйын күндөр аларга чоң стимул болот деген оюн айтышат. Эми мына бизге Садыр Нуркожоевич келгенден бери биз жака бурулуп бети менен бизге көңүлүн алып, анан кийин биздин маяналарыбызды көтөрүп берип көтөрүп атат. Дагы ошого биз аябай ыраазыбыз. Дагы деле көтөрүлгөнгө биз ниеттешпиз да. Неге дегенде бул көтөргөн акча деле бизге азыр мизер да. Неге дегенде бала чаканы бакканга аны менен возможность жок да. Дагы көтөрүп берсе биз аябай сүйүнөбүз. Бизге дагы стимул болот, дагы ишибизди мындан дагы жакшыраак аракет кылганга ишенебиз. Неге дегенде ар бир врач өзүнчө бир мындай ниет кылып иштеп жүрүшөт да. Биз врачпыз деп, ошон үчүн бул очень благородная работа. Ал эми 1 жыл ичинде элде турак жай менен камсыз кылуу тууралуу маалыматтар боюнча ипотеканын проценти 4кө түштү. Тагыраак айтканда, ипотекалык насыялоо боюнча пайыздык чен бюджеттик чөйрөнүн кызматкерлери үчүн 4%га чейин төмөндөтүлдү. Чүй жана Ош облустарындагы айыл чарба жерлерине 10 000ден ашык үй курулуп, көп жылдардан бери жерлерди трансформациялоо маселеси чечилбей жаткан. Мындан улам мамлекет тарабынан аларга документтер берилди. 1 апрелге чейин Кыргызстан боюнча 25 000 гектар жерди трансформациялоо иштери аягына чыгарылат. Ошо биз үйүбүздү 2000-жылдары салганбыз. Ал маалда ошо жер өтө кыйын болгон белиши. Ошо рахмат урматтуу президентибизге буйрук берди. Өтө тез реакция кылып, айыл өкмөтүбүз, Ош шаарынын мэри Алмаз Шембековичке да рахмат. Ошо сүйүнүч, кубанычыбыз койнубузга атпай жүрөбүз. Мен үйдү салганыбызга 2004 салганбыз. Ошодон бери документкаларга кыйынчылык неме менен жүрдүк эле. Мына эми заманыбыз оңолуп, Садыр Жапаров президентибизге рахмат. Ушунчалык элдин көйгөйүн чечип, элдерге жеңилдик кылып бергенине, ушу бүгүнкү күндөрү ушу үйүбүздүн немесине документ алганыбызга өтө сүйүнүп турабыз. Эл ушу сиздердин берген немеңиздер менен рахмат. Иштериңизге ийгилик болсун. Садыр Жапаров президентибизге, ошондой эле ушу иштеген коллектив немелерге рахмат. Ушулардын жакшылыгы менен биз ушу документти болуп атабыз. Элдин башкы талабы Кумтөр алтын кенин мамлекетке өткөрүү болгон. Учурда бул талаптар аткарылганын коомчулук сүйүүнү менен кабыл алууда. Ушунун бардыгын өткөргөндөн кийин бүгүнкү бийлик ошодон сабак алып, жылдын этегинде Сентера Голд компаниясы менен дагы мына соттошобуз деп көрдү. Эки тарап бирин-бири мындай бир коркутуулар менен, бирок 2 раунд өттү. Эми баягы эреже шартына ылайык булар баягы жабык деп атат. Эл аралык ушундай бир эрежелерге ылайык деп атат. Демек, эң негизгиси ошол Сентера Голд компания бүгүн ошол Кумтөрдөн кол жууганын моюнга алып атат. Бул керек болсо эл аралык мындай аренада деле көптөгөн ошол өлкөлөр өз баасын билип атат. Эми Кумтөр өзүбүзгө калды деп, эми күндө эле отчет сурай бергенибиз деле ал туура эмес болсо керек. Себеби дегенде Кумтөрдү мына бүгүн сабаттуу экономикалык саясат жүргүзө турган кабинет министрлер кабинети, анан президент өзү туура жолго салса, мындан кийин дагы ошол бир өнүгүүгө, мындай жаратылыштык коргоо менен мындай пайдалуу кендерди сарамжалдуу иштетүүгө жол ачылат демекмин. Эми бүгүнкү күндө дагы кээ бир саясатчыларыбыз айтып атат, Кумтөрдү эч ким албай койду, тиги лондондук биржа муну эч жакка дүйнөлүк чыгарбайт деп. Президенттин сөзү менен айтканда, алтын жөн жатпайт.
ал казылат. Казылган алтын сөзсүз кардары болот ошо. Бирок ошол биздин байлыгыбыз, бул жараткандан, жаратылыштан Кыргызстанга берген байлыкты, эң негизинен жаратылыш байлыктарын акыл эс менен пайдаланууга эң биринчиден саясий туруктуулук керек экендиги түшүнүп калдык. Мейли парламентте кандай болгондо дагы мына депутаттарды жаңы парламентте шайлап алдык. Эми мындан ары бардыгыбыз ошол чындап бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, парламентке өтпөй калган саясий күчтөр, партиялар, депутаттар, талапкерлер деле болгон акыл эсин ушул мамлекетти көтөрүүгө бир жумшашыбыз керек деген ойду айткым келет. Жарандар билдиргендей, жаңы жылда жаңы пландары ишке ашып, ар бир жаран өлкөнүн өнүгүшү үчүн аракет кылуубуз зарыл дешет. Мимоза Жаныбек кызы, Мирбек Конобаев, Ынтымак, Ош шаары.